Алгач Реджеп Тайып Эрдоган менен Фетуллах Гүлен тарапташ болуп, ислам баалуулуктарындагы көз караштары бирдей болгон. Бирок 2010-12 жылдары алардын ортосунда пикир келишпестиктер башталып, натыйжада 2016 жылы Түркияда навал курчуган. Анда Анкара бул үчүн Гүленди күнөлөп чыккан. Ошол окуядан кийин Эрдоган Фетуллах Гүлен террорист деген катуу мындай күнөө коюп туруп, ошону менен ошол Фетуллах Гүлен менен байланышкан адамдарды, журналисттерди ушул окутуучуларды, бизнесмендерди камап баштайт да. Ошол иш аракеттер дүйнө жүзү боюнча, мына өткөндө дагы Эрдоган өзү айтып атпайбы, 100 өлкөдөн ашык алып келдик депчи. Жана Орхон инандыдай болуп алып кетип атышат. Кээ бирлерде болсо операциясы ишке ашпай калып атат. Бирок ошол менен ошо Эрдоган менен Фетуллах Гүлендин болгон мындай саясий карама-каршылыгы ушинтип азыр ушу Кыргызстандын дагы саясатына таасир эткен биз күбө болуп жатабыз да. Түркияда мамлекеттик төңкөрүш аракетин жасоодо 251 адамдын өмүрү кыйылган. Ал эми Түркия 100 ашуун өлкөгө ФЕТО уюмунун мүчөлөрүн өткөрүп берүү өтүнүчүн жөнөткөн. ФЕТО деп коет, террористтик уюм. Түркия гана муну тааныйт, башка эч ким тааныбайт бул уюмду. Ошонун мүчөлөрү деп, ошонун жетекчилери деп бүт дүйнө жүзүндө мына өздөрү каалагандай мыйзамсыз иштерди жүргүзгөнү баардык мамлекеттерде белгилүү болуп атат. Ошолордо жакын арада мына бир жылдан ашып кетти. Украинада Юсуф деген белгилүү блогерди жарым жарандыгы бар аялы, украинка, эки баласы бар, аны ушундай жол менен уурдап кетишти. Андан тышкары Одессадан дагы бир белгилүү бизнесменди ушинтип фетоочу деп уурдап кетишти. Жакын арада эле Гүлендин жээнин Кениядан ушинтип ал уурдап кетти. Эми абдан көп ушундай окшогон окуялар. Эми бул Түркиянын атайын кызматынын акыркы убакыттагы жасаган иштери болот. Албетте бул Арханды Инанды менен эле биздин дипломатиялык жол бүтүп калбайт, дипломатиялык жол жүрө берет. Баягы карым катташтар боло берет. Түркиянын адамдарды чет өлкөлөрдөн уурдап кетиши биринчи жолу болуп жаткан жок. Акыркы жылдары алар 30 адамды ушундай жол менен алып кетишкен. Түркиянын чалгындоо кызматы АКШда жашырынып жүргөн Гүленге жете элек, бирок анын тарапкерлери өз мекенине бат-бат алынып келип турат. Түрк бийлиги уурдоо операциясын жашырбайт, тескерисинче ийгиликтүү иш деп билдиришет. 2019 жылы Түркиянын ички иштер министри Сулейман Сойлу журналисттерге билдиргендей, 20 өлкөдөн 100 адамды Түркияга ушундай жол менен алып келишкен. Кандайдыр бир деңгээлде кай жерде жүрбө сүн Орхан Инанды менин оюмча баары бир коркунуч туула бермек. Кыргызстан жалгыз эле мамлекет эмес, ошондой Инанды сыяктуу Гүлендин тарапташтарын уурдап кетип анан кийин сотко берген. Бул Өзбекстандан да ошондой болгон экен, Косоводон, кээ бир Африка мамлекеттеринен болгон экен. Ошон үчүн менин оюмча кандайдыр бир деңгээлде бул алдын ала эле ушундай тагдыр күтүп тургандай болуп атат да менин оюмча. Чет өлкөдө кармаган топтун акыркы жогорку даражалуу мүчөлөрү Селахиддин Гүлен жана Орхан Инанды. Түркия маалымдагандай Инанды 2017 жылдан бери Борбор Азиядагы ФЕТА уюмун жетектеп келген. Бүгүн анын кош жарандыгы бар экени белгилүү болду. Бул тууралуу Бишкек ШИИБи билдирди. Инанды Кыргызстандын жаранынын паспортуна ээ болуп 2024 жылга чейин жарактуу түрк паспортун колдонгон жана аны менен Кыргызстандын мамлекеттик чек арасын 27 жолу кесип өткөн. Белгилей кетсек, Орхан Инанды Түркияда туулуп өскөн жана Түркия Республикасынын жарандыгынан чыккан эмес. Бул маселе негизинен дипломатиялык жолдор менен чечилиш керек. Мамлекеттик аралык мамилелер боло берет. Мисалы, канча бизнесмендер азыр дагы эле бизде иш аракет өтөт. Биздин кыргыз жарандары канча ошол жакта иш аракеттерди алып барып жатат. Ошолорду баарыбыз эске алыш керекпиз. Ошону менен дипломатиялык жолдор менен Орхон Инанды боюнча маселеси каралып чечиш керек да. Түркияда айтылгандай ФЕТО террордук уюму төңкөрүш жолу менен мамлекетти басып алуу ниетинде аны кулатууга аракет кылганы далилденген. Ушул тапта Фетуллах Гүлендин Түркиядагы бир катар кылмыш иштерине катыштыгы бар экендигин тастыктаган 7 папканы Вашингтонго жөнөттү. Анара Мамбеткадырова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.